Сөз бир адамдын көзүн ачат, бир адамдын жолун ачат, баарынан мурда жүрөгүн ачат. Сөз жөнүндө сөз. Жокердин куралы кылыч, соттун куралы түрмө, жасоолдун куралы айбалта, ал эми тарбиячынын куралы сөз. Бул сөздөр мага тиешелүү эмес, бул сөздөр мына ушул китепти жазган алипенин автору, педагог илимдердин доктору, профессор, «Сөз жөнүндө сөз» китебинин автору Сулайман Ырысбаевдин сөздөрү. Ушул китеп жарык көрдү. Кадимки эле «Бир адамдан бир китеп» долбоорунун биринчи китеби. Алыңыздар, окуңуздар, анткени сөз эмне экенин түшүнүш үчүн, сөздүн канчалык дөөлөт, байлык, сөздүн канчалык кенч экенин түшүнүш үчүн бул китеп аба менен суудай керек. Сөз жөнүндө мен Кыргызстанда гана эмес, айтар элем, бүтүн дүйнөдө мынчалык жеткилең жазылган бир дагы чыгарма болбосо керек. Алыңыздар, окуңуздар. Сөз бир адамдын көзүн ачат, бир адамдын жолун ачат.